geçirmeni, geçirmeni. Акыркы учурда көпчүлүктүн сүйүнчүлүгүнө ээ болуп келген кечирмени аттуу ырдын аткаруучусу Данияр Эрматов бүгүнкү менин маектешим, менин каарманым. Данияр мырза, саламатсызбы? Саламатчылык, саламатсыздар урматтуу жалпы Супер Инфо газетасынын окурмандары, Супер КЖ порталынын көрөрмандары. Жылкы жыл дагы мынакей кетип баратат, анан жылкы жылын жыйынтыктап көрөлү. Ушул жылда кандай ийгиликтерди багындыра алдыңыз? Башка жактарга концерттер менен бардым. Кыргызстандын жети дубанына, башка областтарга концертим бердим, аябай сонун болду. Мен үчүн жылкы жылы дагы аябай сонун жылдардан болду десем болот. Продюсериңиз менен иштешпей калганыңыз бардыгыңызга маалым. Анан продюсер жок иштөө кандай экен? Айырмасын сез алдыңызбы? Аябай жакшы экен негизи продюсер менен иштешкенчи. Анан мага чоң жардамдарды берди. Кандай баскан тургандан баштап, тамактангандан баштап, бүт сахнада алып жүргөнүңө кийим, форма, ырлардан бери бүт барын үйрөттү. Бир баш жакшы, эки баш андан да жакшы деп коет. Продюсер менен иштешкен мага аябай жакты, жакшы болду. Өзүм жалгыз кетип атканда бир мүчөң калып кеткендей эле болуп, башкача болот экенсиң. Себеби өзүң жалгыз иштеп кийин канатбай аке менен иштешкенде үйрөнүп калыптым да. Кайра иштешким деле келди. Анан канатбай аке болду, ушундай деп уядан учурду. Анан дагы деле азыр мындай жардам берип турат кез кезде. Канатбай аке менен иштешпей калганына бул бир жыл болду элек. Жакында эле бир 5-6 ай болду. 5-6 айдын ичинде ошол кечирмени деген жаны эле ырдап кеткен ырды жаздым, клип менен чыгардык. Анан Сүйүшкөн 2 жаш деген жаңы чыгарма чыгаргам. Ошол жана ошондой эле дагы ырлар чыгып атат. Бирок жана айтып кеткендей, баары эки баш жакшы экен. Ошондуктан бул жылы канатбай аке менен иштешпей калган жылы бир аз ырларды азыраак чыгардым. Себеби өзүңө бир аз кыйыныраак болуп калат. Ошол эле баягы концерттерден сизди көрүп жүрөбүз, баягы кечилерден көрүп жүрөбүз. Ошол жактан мынтип четтен карап байкаштырып коебуз. Кыздар менен туруп сүрөткө түшүп атканыңызды көрөбүз да. Качан болсо эле көрөрмандарыңыз баягы тизилип туруп алып сүрөткө түшөсүз? Суроо бергим келет, сүрөткө түшкөндү жакшы көрөсүзбү же көрөрмандарыңыздын көңүлүн түшүргүңүз келбейби? Ошол мен негизи эле сүрөткө түшкөндө өзү жакпайт негизичи. Анан башында аябай эле жакпачу. Анан кийин ырча болгондон кийин ага дагы мындай баш ийиш керек экен да. Анан сиз айткандай мен көрөрмандарымда эч көңүлүмдү оорута албайм. Анан башка жактарга концерттер менен барганда дагы сүрөткө түшө алалы десе эч ким көңүлүн калтыра албайм да. Анан ошол сиз айткандай эле кечелерде дагы мен бирөө менен сүрөткө түшсөм мага Данияр байке отказ кылбайт экен деп туруп, анан мен менен көбүгө сүрөткө түшөбү билбейм. Ырчы айымдарга караганда ырчы мырзалардын көрөрмандары, көрөрмөн кыздары көбүрөөк болот. Анан бойдук жигиттин тынчын алып, күнү түнү телефон чалып тажаткан бийкечтерди мындай кагып салып же урушуп кеткен учуруңуз болду беле? Андай кездер дагы болот, чалган түн ичинде чалган. Анан мен безүк кылып эле жата алам. Анан башка жерлерде мисалы үчүн мен бош эмесмин десем дагы чалып мындай ыңгайсыз абалга салат да. Анан айла жок, урушка туура келет чын. Ким кандай суроо берсе ошого жараша жооп берем да. Мисалы үчүн кээ биркилер башкача сөздөр менен сүйлөшөт ар кандай да. Ошондуктан урушкан деле күндөр болгон. Анан бирок көп уруша бербейм, себеби алар мени сыйлап салып атышат. Мени баалап турса сыймыктан мага делечи. Анан белектерин беришет, майрамдарда, туулган күндөрдө куттуктап турушат. Мен да аларды куттуктап коем. Андай көрөрмандар бар. Белектер демекчи, баягы эсиңизде калган эң өзгөчө белекти эстеп көрүңүзчү. Мен үчүн бүт бар өзгөчө. Мисалы үчүн бирөө келип туруп кичинекей мен сүрөтүмө өзүм сүрөтүмө өзүмө берип койсо дагы өзгөчө да мындай. Анан чоң мишкаларды беришет, анан башка нерсе сувенирлерди беришет. Анан бүт бар эле өзгөчө мен үчүнчү. Азыр үйдө баары турат. Анан ошолордон көрөрмандардан келген белекти эч жака алып барбайм. Ошол баары турат. Анан мен бүт барын эле өзгөчө деп койсом болот. Анан эң өзгөчөлүк ошол атам менен апам менен түшкөн сүрөттү бирөө чыгартып келип картинга кылып мага белек берген да. Анан ошол өзгөчө болгон. Мисалы үчүн кээ бир көрөрмандар менен урушуп салган учурлар болот дедиңиз. Анан көңүлүн түшүрүп алсаңыз өзүңүз биринчи кадам таштайсызбы? Кечирим сурабы? Албетте мен
Eger özüm birinci geçse, günöm mende olsa, geçirim sorayım söz. Anan, geçirip koyucu meni şunda şunday deyim anan. Gerkilerin çıkmayla job erbe koydu, oşalar koydu, geçiresim geçirmeysim de. Bunda çeç olan da, çeç kimdüğüm münde özüm için anan. Oşol nerseler deyim, ne gizle görman emez, bütüle dost doğruğum birinci olsa, ne tarım utasım da açık açık söylüyor de hepçe. Oşunda açık mında birinci senin çeç kimdüğüm münde. Ошондуктан мен эсли эгерде мени күнө кетсе мен сөзсүз кечирим сурайм. А негизинен өзүңүз кечиримдүүсүзбү? Мен кечиримдүүмүн. Мен мындай эгерде бирөө мага жаман мамиле кылса, мен тарынып анан ага сүйлөбөй койбойм да. Мен сразу эле бетине айтам, тарта сен эмне үчүн тасың мындай деп айтам. Болду. Качан болсо эле Ош Бишкек жолунда жүрөсүз? Анан кийин байкасак той топурга чакыруулар көп чөт окшойт э. Бүгүн деле Оштон келдим жаңы эле. Анан Кудайга шүгүр жакшы, ошол той топурлар күндө эле азыр күз айларында, мына кыш айларында жаңы жылга чейин тыным жок. Мисалы үчүн тойлорго барып мен ырдаганда биринчи акчаны ала албай калсам анан той бүткөндө ырдап бүткөндөн акчаны деле сурай албай тура барам да негизичи. Көбү ошондой мындай адамга мындай акча жөнүндө акча жагын эч чече албайм да. Анан ошондуктан азыр тойго барарда эле акчаны биринчи алып алам. Андан кийин анан ырдагандан кийин анан кетип калам. Мен мындай сөзсүз акчага чыгам, мен мындай деп андай деле аябай анчалык эмесмин. Акчага аябай деле кызыкпайм чынын айткандачы, мага мамиле. Эгер де чын жүрөктөн чакырса, мисалы үчүн кээ биркилер бар, алло канчага ырдайсың депчи, ошентип да алло мынчага ырдайм деп коем да. Анан мындай жакшы сүйлөп, мисалы үчүн ушундай тигириңиз жагат сизди мынчадан бери көрүп жүрөм, ушундай деген көрмөндөр болот да, аларга акча алгым келбейт чынын айтсам. Ошолорго деле керек болсо бекер ырдап коем да. Багы ырчылардын жашоосу түндө башталат дейт, анан сиздин түнкү жашооңуз туурасында айтып берсеңиз. Ооба, менин да жашоом түндө башталат. Тааныган көрмөндөр билсе керек. Анан мен негедир ошондой экен, мурда мен андай эмес болчумун анан кийинки учурлар деле ошондой болуп калдым. Себеби азыр биздин ырчылар деле эмес, студия деле, клип тарткан студия, звук жазган, музыка, аранжировка жазган эле студиялар кечинде иштейт да. Ошондуктан биздики дагы ырчылардын жашоосу да ошондой болуп калды. Атаандашуунун аркасы менен гана баягы ийгиликти багындырса болот дейт. Анан кийин атаандашууга көз карашыңыз кандай жана өзүңүздүн жеке эле атаандашым деп кимди айта алат элеңиз? Атаандашуу менен кээ биркилер ошондой да, мисалы үчүн атаандашуу менен иш кылышат. Бирөө жанындагы ырчы, башка ырчы ыр жазбай койсо, же болсо ал да жазбай жүрөт, ал жазса жазат, ошондойго. А мен ошондой жагым жок. Аябай. Ким болсо дагы ырын угам. Ыры мааниси башкасы жакшы болсо деле жакшы экен деп эле мактайм. Анан андай атаандашуу менде жашабайт да. Анан атаандашуунун арты мындай көрө албастыкка айланып кетет. Ар кандай ойлор келет да. Анан мен ырларды Кудайга шүгүр мен ойлонуп шашпай чыгарам да. Анан ар бир ырымды мындай концерт койгондо, призерге концерт койгондо, концерт менен барганда же тойлорго барганда элдер кошо ырдашын каалайм да. Анан кээ биркилер бар, эми ар кандай максат менен ырдашат. Кээ биркилер бар, мен бир жылдын ичинде 15 ыр жазышым керек, бир альбом жазышым керек деп. Аларды деле туура, себеби алар ошол жака басым жасап иштеп атат. А меники бир ыр чыгарамбы, беш ыр чыгарамбы, менин максатым ошол ырымды элдер кошо ырдап, ошондой да менин оюмчу. Эч ким менен атаандашпайм дедиңиз. Негизинен баягы жаңы чыгармаларды жазып, клиптерди тарттырып, жаңылыктарды киргизүүгө эмне сизди шыктандырып турат? Бул талап, көрөрмандардын талабы. Мисалы үчүн ошол эле Одноклассники, ошол эле Facebook, Instagram жана башка жерлерде деле сиз эмнеге жаңы ыр жазбай калдыңыз деген суроолор болот. Анан ошол убактарда өзүң ойлоно баштайсың да, анан жаңы чыгармалар жазасың, жаңы ырлар жазасың. Концерттерде же кечелерде баягы көбүнчө бийчи кыздардын коштоосунда жүрөсүз. Анан арасында бирөөсү менен мамиле курат экенсиз. Сыр болбосо, ошол кыз туурасында айтып бериңизчи. Бийчи кыздарым менен менин бийчи кыздарым
Негизи мен Минкыял бийчилер менен иштешем. Аябай башынан баштап эле Канатбай экебиз дагы ошол бийчилер менен иштешип, анан мен дагы ошол Минкыял бийчилер менен иштешем. Бар эле, бүт бар эле мен өз карындашымдай жакшы көрөм барын эле. Анан ар бир сүрөткө, ар бир концерттерге, ар бир кечелерге барган сайын сүрөттөргө түшүп турабыз. Анан мени дагы байкесинде жакшы көрүшөт, ошондуктан көп сүрөткө түшөбүз, анан көп ойлошу мүмкүн ушундай. Ушул кыздар менен жүрөт окшойт деп же алардын эң кандай десем арасында Диана деген кыз бар. Ал Диана деген кызды айтып жатсаңыз керек сиз. Ал менин карындашымдай эле. Ал жакшы кыз, аны карындашымдай эле жакшы көрөм. Азыр жүрөгүм бош, мен ошол ойлонуп жүргөн кезим азыр. Кандай кыз мага туш келеткен, мен кандай кызга туш келеткенмин депчи. Анан мен бактыма кандай кыз жазылды экен деп ойлонуп жүргөн кезим, биздин деле үйлөнө турган убакыт келди. Ошондуктан ошол нерсени аябай көп ойлончу болдум акыркы күндөрү. Кыздарды баягы айлана чөйрөңүздөн көп байкаганыбыздан улам кыз жандуу деп сизди айтууга мүмкүнбү? Ооба, кыздарга көп тийишем. Кыздар ошол жүрөгүн боштугуна байланыштуу да. Кийин мен девушкам болсо же бирөөгө турмуш үйлөнсөм, анда турмуш курсам, анда кыз жандуу болбой калам. Өзүңүзгө кандай баа бере аласыз? Кызганчаксызбы? Ооба, мен кызганчак болсом керек. Кызганчакмын. Себеби азырдан эле мен азыр мындай сүйгөнүм жок болсо дагы мындай билбейм, мындай элестетип көрүп кызгана берем да эмнегедирчи. Кийин мен ойлойм да, мен билим болобу, башка болобу иштетпейм деп азыр деле ошентип айтам да. Каяктан, Америкадан бүтүп келеби, башка жактан бүтүп келеби окууну мен по-любому иштетпейм. Ал мен келечектеги балдарыбызды бакса болду, андан башка эч нерсесинин кереги жок деп айтам. Эми ал деле Кудайдан, балким мени келинчегим болуп калат, ал Кудайдан да бир гана. Бирок менин планым, менин максатым ошондой: келинчегимди иштетпөө, өзүм иштөө. Азыркы кезде телефондор күндөн күнгө өнүгүп, жаңы үлгүдөгүлөр чыгып жатат. Анан заманбап үлгүдөгү телефондордун аркасынан кубалайсызбы? Деги эле унаалардын бат бат алмаштырасызбы? Ошол туурасында айтып өтсөңүз. Ошол телефон жөнүндө айта кетсем, мен аябай фанат эмесмин. Мисалы үчүн моундай моундай деп өсүп кетип атпайбы? Машинаны көп жылдан бери эле айдайм. Негизи атам дагы водитель болгон. Анан атам мени эс тартканынан бери эле чоң машина бар болчу үйдө. Андан кийин жеңил машина алып ошентип жүргөндө мен үйрөнүп алгам. Кичинекей кезимден эле атам машинасы менен эле чоңойдум. Машина менен бизнес кылган тааныштар бар, байкелерибиз. Ошондуктан машинаны көп алмаштырам. Телефонго караганда машинаны көбүрөөк алмаштырам да. Анан акчам көп деле деп айтпайм машинаны алмаштырганга. Негизи мындай алмаштырат да. 10-нчу машинаны майдап жүрөт экенмин азыр. Туганчылсызбы? Туганчылмын аябай. Өзгөчө бир туугандарым менен аябай жакшымын. Бир туугандарым үчүн баарына даярмын десем болот. Себеби мени дагы аябай жакшы көрүшөт. Баары үй бүлөлүү болду да, менден башкасычы. Анан карындашым экөөбүз эле бойдок болчук, анан жакында эле турмушка чыкты карындашым. Анан мен аны дагы деле кичине элестетип жүрө бертурмун да. Бирөөлөр менен сүйлөшсө сүйлөшпө деп урушуп. Анан кийин ушундай үйгө куда келип атат, кудалар келип атат, жуучулар келип атат деп калат го. Деп апамдар айтса мен таң калчумун. Антип эле бербейбиз депчи. Азыр жаш карындашым депчи, карындашына да айтып бери. Анан турмушка узаттык жакшы. Азыр Тимур деген күйөө балам менен жакшы бактылуу жашап атышат. Анан турмушка чыгып атканда мындай ичиң ачышат экен да. Аны тойдо деле айттым, өзүм тосто сүйлөгөндө айттым. Мындай бергиң келип, башка узаткың келбей, бергиң келбей, анан ичиң ачышат экен да өзүңдүн карындашыңчы. Себеби кичинекейинен бери чогуу жүргөнчү, анан бирок айла жок, барар жери күйөө экен. Анан узаттык жакшы, азыр жакшы эле жашап атат, кудайга шүгүр. Ичимен ич ачышты бирок. Данияр мырза, бизге белгиленген, бизге бөлүнгөн убакыт дагы өз соңуна келип жетти.
Сизге ийгиликтерди каалайбыз. Келип берип май курганыңыз үчүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат. Сиздерге да ийгилик, сиздерге да рахмат. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен барыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайм. Ар дайым бар болуңуздар, ар бир үйдө ден соолук, ыйман болсун.